Экен. Сүт каналдарын көрүңүздөр. Кана, төртөө тең иштейби? Во. Охо, чачырайт го, чачырайт. Желин эле жумшак да, сабаңа. Экен, э? Жоош. Мына, төртөөнөн тең сүт чыгат экен, достор. Караңыздар өзүңүздөр да. Туугандар, мынакей. Желин, достор. Охо, сүт каналдарын караңыздар. Мынакей. Артынан да көрсөтөлүчү. Кана. 5ке чейин берген уй экен. Мынакей, молочный музоосу мына. Сүт каналдарын көрүңүздөр. Охо, өтө жоон экен. Саап көрчү. Мына, жумшак экен, э? Сабаңа да жумшак желиндери. Мынакей, чаңгытат го, экинчи жаккан алып кел, экинчи жаккан алып кел дей турган уйлардан экен, э? Канча литр берет дедиң? 25ке чейин, э? 25ке чейин. 25 литрге чейин сүт берет экен, мынакей. Туугандар, мынакей. Желин, достор. Охо, сүт каналдарын караңыздар. Мынакей. Артынан да көрсөтөлүчү. Кана. Шш. Шш. Мынакей. Өтө сүттүү уй. Алдыда ушул уйлар сатылат. Торпоктору менен биринчи туут чоң болгон. Андан кийин бул бар. Достор, маалыматты алабыз инимен. Мына желин. Сүттөрүнүн чыгыштарын көрөбүз. Жалпы саны 5 баш бар. Алдыда биз менен болуп туруңуздар, видеону аягына чейин көрүп. Алам деген бир туугандар, чалыңыздар. Мына, достор, алдыда ушул уйлар сатылат. Швиц, Ала Тоо. Момундай сүттүү желиндерин дагы көрүңүздөрчү. Мына, ушул уйдун желини өтө чоң экен. Маалыматтарды алабыз, андан кийин могулар бар. Таза Ала Тоо уйлар, туугандар. Анда эмесе маалыматты алабыз, биз менен болуп туруңуздар. Баштайбыз. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 19 июль 2025 жыл. Ушул уйлар сатылат Чүй облусу, Москва району, Беловодскийден. Анда эмесе иним жанымда. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсың, иним? Жакшы. Жакшыбы ден соолуктарың? Достор, ээлерине беребиз. Сүттүү уйларды издеген бир туугандар номерлерине кайрылыңыздар. Анда эмесе ушудан баштайбызбы? Кайсыдан баштайбыз? Айтчы. Эркек музоосу менен. Достор, мына караңыздар. Бул эркек музоосу. Эркек музоосу. Мына уй. Турушун караңыздар. Канчанчы туут ошондо ушул уй? Төртүнчү музоосу. Төртүнчү музоосу. Мына, достор, караңыздар. Кара. Эркек. Музоосу эркек экен. Сүт каналдарын көрүңүздөр. Кана, төртөө тең иштейби? Во. Охо, чачырайт го, чачырайт. Желин эле жумшак да, сабаңа экен, э? жоош. Мына, төртөөнөн тең сүт чыгат экен, достор. Караңыздар, өзүңүздөр да көрүп атасыздар. Мынакей. Канча литр берет эми ушул? Азыр Сүт. 14-15 литр сүтү бар. 14-15 литр сүтү бар. Достор, мына караңыздар. Аха. Музоосу эркек экен. Уш. Уш. Баасычы, баасы? Баасы 160ка берем ушул уйду. 160 миңге. Музоосу менен мына. Музоосу эркек. Туугандар, караңыздар, эркек торпогу менен 160 миң сом. Алдыда бул уйлар бар. Чекеден көргөзүп беребиз. Доставкаларынчы? Доставкаларын кылып беребиз буюрса. Мурдагыдай кылып бересиң. Ооба. Буюрса, мына эл кызматында ушул жигит. Өткөнкү уйлар кандай болду өткөнкү? Өткөн уйлар Алланын жардамы менен саттык буюрса. Саттык, а? Баары ээлин таап кетти. Баары ээсин. Ээлерин, э? Бирок мыкты уйлар. Андан кийин дагы мыкты уйларды чыгарып жатат негизи. Мынакей желин. Андан кийин бул. Мына ушул уй бар. Аха. Жоон, семиз экен, э. Эттүү, э? Көрүнүп турат. Жакшы сындуу уй да. Сындуу уй деп турат. Музоосу ургачы. Музоосу ургачы, аха. Мына алдыларынан дагы көрсөтөлүчү, мына кашка. Кашказы бар экен, тоголок. Мынакей сүт каналдары, достор, туугандар, кана, сүт чыгыштарын көрүңүздөр. Мынакей. Төртөөнөн тең чыгат экен. Ох, ох, ох. Төртөө бирдей. Выз, выз, э? Мына караңыздар. Мынакей, достор. Төртөө тең иштейт экен. Сүттөр чыгып атат, болду, болду. Канча литр берет ошондо бул? Азыр 17-18 литр сүтү бар. 17-18 литр сүтү бар, мынакей. Музоосу. Жоон уй. Жоон экен негизи, көрүнүп турат. Мал кылганга көрсөңүздөр болот мына. Баасычы, баасы? Баасы 185 миң. 185 миң сом. Мына, достор. Канчанчы музоосу ошондо? Үчүнчү туут. Үчүнчү туут, үчүнчү музоосу экен. Келишкен уй экен. Коркпо, ургачы. Мынакей, музоосу ургач экен. Туугандар. 2 айдан өтүп калды. 2 айдан өттү, э? Мына, достор. Мал кылам деген бир туугандар, көрүңүздөрчү, бардыгы мыкты экен негизи. Андан кийин бул. Мынакей уйлар турат. Эң мыкты уйлар ушул жерде экен, достор. Мына, достор, өтө сүттүү уй ушул окшойт, э, инем. Канча литр сүтү бар эми бул? Азыр Желин. 22, 23 литр. 20. 25ке чейин берген уй азыр. 25ке чейин берген уй экен. Мынакей, молочный музоосу мына. Сүт каналдарын көрүңүздөр. Уху, өтө жоон экен. Саап көрчү. Мына, жумшак экен, э. Сагаңы да жумшак желиндери. Мынакей, чаңгытат го, экинчи жаккан алып кел, экинчи жаккан алып кел дей турган уйлардан экен, э. Канча литр берет дедиң? 25ке чейин, э? 25ке чейин берет. 25 литрге чейин сүт берет экен, мынакей. Музоосу ургач, 2 Музоосу. жумалык туугандар. 2 жумалыкпы ушул? 2 жумалык. Мына, 2 жумалык музоосу ургачы. Уйдун баасы? Уйдун баасы 210 миң сом. 210 миң сом, мына. Жолуна түшүп берем. Жолуна түшүп берет, доставкалары болот. Мына, артынан көрүңүздөр, туугандар, мына. Уш, желиндерди көрүңүздөр. Ушуну өтө мыкты экен. Аралыктар дагы алыс алыс экен. Достор, мына ушундай. Андан кийинки уйга өтөбүз эми. Мына, достор, көрүңүздөрчү, ушул биринчи туут экен, э? Биринчи. Биринчи туут. Мына, мал кылам дегендерге биринчи туут өтө жакшы. Мындай чоң уй экен. Бою канча чыгат мунун? Бою 1.40. 1.40. Мына, достор. Караңыздар, өтө бойлуу уй экен. Мына, артынан да көрсөтөлү, туугандар. Жамбаштуу. Мына, жамбаштан артынан дагы көрүңүздөр. Мына, желиндер, сүт каналдары, сүт каналын көрүңүздөр, мынакей. Саап көрчү, саап. Чыгыштарын көрөлү. Мынакей. О. О. Мынакей. Төртөө менен тең чыгат экен. Төртөөнүн бирдей чыгат мына. Киндик туу экен. Достор, канча литр Каналдарын берет? көрсөтүп Каналдарын көрүңүздөр. Мына, достор. Азыр 17-18 литр сүтү бар. Эртең менен кеч. Эртең менен кеч бир суткада 17-18 литр сүтү бар. Сорпогу менен, э? Ургачы уй кайра 2 айга бооз. Бооз. Мына. Осеменение кылынган уйга. Кандай урук салынган? Шведский кайра бооз, э? Мына, ургач музоосу. Ушул уй баасы, биринчи туут экен бул. Баасы 220 миң, түшүрүп берем. 220 миң, түшүрүп берет экен. Ден соолуктары жакшы. Кепшеп турат. Мына, ушундай уй. Ден соолугу. Баары эле жакшы, э? Мынакей, достор, мына желинге бирден лайк басып коюңуздарчы ушул уйга. Желин өтө чоң экен, достор. Сүттүү уйлар экен. Андан кийин бул, э? Ушул уй бар. Мына, караңыздар, алдыда. Бул дагы мындай. Бул швиц да туурабы? Швиц, Ала-Тоо. Швиц. Аргындашкан. Аргын, Ала Тоо менен. Таза швиц эмес эми, ошо аргын. Аргын, бирок жоон уй экен, чоң уй экен, э? Мына, желиндер, сүт каналдарын көрүңүздөр, достор. Охо! Мына, сүт каналдары. Кыса саачы төрт желин тең иштейт. Желиндери э? мощный мунуку. Мынакей. Туугандар, чыгыштарын караңыздар. Мынакей. Болду, көп сау. Мына, сүт каналдарын көрүңүздөр. Канча литр берет эми бул? Бул жаңы тууганда 28-30га чейин берген негизи. 28-30 жаңы тууганда. Азыр 20 литрине саап көрүп алсын. Алса болот. Мына, 20 литрге саап көрсөңүздөр болот келип. Уй мыкты уй ушул негизи. Көрүнүп турат негизи. Мына, туугандар, достор. Музоосу ургачы. Уйдун өзүн алам десе да сата беребиз. Уйдун өзүн, музоосу мына, ургач. Молочный көрсөтүп коюңуз. Сүт багытында экен да. Желиндерин көрүңүздөрчү, мынакей. Мынакей, музоосу дагы келечекте мына ушундай болгон сүттүү өтө чоң уй болот деп ишенебиз, туугандар. Көрүнүп турат негизи. Курсактуу экен, э? Курсактуу көрүнүп турат, мына, торпок. Уйдун өзүн алам дегендерге да сата беребиз. Өзүн деле сата бересиз. Торпогун бөлүп деле сата беребиз. Торпогун бөлүп деле сата бересиң. Торпогун басып бөлүп алса 50 миң. Торпогу. Торпогу 50 миң. Уйчу? Уй эгер өзүн алам десе 200 миң. Мына, 200 миң өзүн алам деген бир туугандарга. Уй кайра бооз. Бооз дедің, э? Кайра бооз. 2 айга бооз. 2 айга бооз, мына. Келип, көрүп, жаныңан сүйлөшүп, баалашып алам деген бир туугандарга мына Москва району Беловодскийде келе берсеңиздер болот, сүйлөшүп алам деген бир туугандар. Желиндерин дагы бир саап койчу. Мынакей, мына, быз быз быз. Болду, болду. Сүт чыгыштары өтө сонун экен. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сага соодаңа береке берсин. Рахмат. Алган адамдарга буйрусун. Ушул жалпы саны беш баш болду, достор. Инимен ар дайым жакшы уйлар чыгып турат. Алып жаткан бир туугандар, мынакей. Дагы уйлар бар. Бешөө. Ушу уйлар. Могу өтө жакшы экен. Достор. Ар бир үйдө ушундай уйлардан байланып турсун.